Октябрь айынан тарта пенсионерлер көбөйтүлгөн каражатын колго алып, маңдайы жарыла сүйүнүп турган чагы. Чоң Алай районунун тургуну Оминахан Абдылажимова буга чейин 8600 сом өлчөмдө гана пенсия алып келген. Бул айда пенсиясына 2200 сом кошулган. Мен башында 1900 чыккамын. Но кошулуп-кошулуп азыр Кудайга шүгүр 10800 алдым кечегиде. Рахмат шу Жапаровка дагы. Кошкон президенттердин баардыгына рахмат. Ошол Батыр энеге дагы бизге Толуу район деп 1800 кошулган Батыр энеге. Ошону менен көбөйүп-көбөйүп эми Кудайга шүгүр. Ош шаарынын тургуну Адан Кутуев пенсияга 7 жыл мурун чыккан. Ошондон бери пенсиясына 200-300 сомдон гана кошулуп келген. Бул жолкусунда пенсиясы 2000 сомго жогорулап кубанып турган чагы. Өлкөдө пенсиянын аздыгынан жашы улгайган жарандар башка жумуш менен алектенүүгө аргасыз болуп келишет. Мындан улам мамлекеттен карларга камкордугу керек деген белгилейт. Пенсияга жакшы кошулду. Жылга 300 сом, ашып кетсе 500 сомго чейин пенсия кошулдурган. Октябрдачы. Мал деле мына кымбатчылыкка байланыштуу өтүлө начар бол быйылкы жылы рахмат. Ар бирибиздин пенсиясы бул быйылкы жылы мен 8100 алчу болсом 2100 сом кошулуптур. Уже 10200 канча болуп калыптыр. Жакшы болду да эми. Биз үчүн мынакей мына кымбатчылыкка карата көп жакшы иштерди кылып атат. Биз өтө эл бардыгыбыз ыраазыбыз. Социалдык фонддун мүмкүнчүлүктөрүнө жараша пенсиянын өлчөмү жыл сайын индексацияланып келет. Буга чейин 200 сомдон 500 сомго жогорулатылып келсе, быйыл 1 октябрдан тарта базалык бөлүгү 1700 сомдон 3170 сомго чейин деп белгиленип, ал эми камсыздандыруу бөлүгү 15%га жогорулады. Буга чейин пенсиянын орточо өлчөмү 6186 сомду түзүп келсе, жогорулагандан кийин орточо 8080 сомду түздү. Бул башындагы пенсияга салыштырмалуу 33%га же 1980 88 сомго жогорулап жатат. Бүгүнкү күндө Ош шаары боюнча 26897 пенсионер катууда турат. Орточо биздин пенсиянын өлчөмү шаар боюнча 5890 сомду түзөт. Мына 8 айда жалпы Ош шаары боюнча 1 миллиард 307 миллион сом 800 миң тегерегинде пенсия каржыланды, каржыланып төлөнүп берилди. Азыркы күндө пенсияны төлөөдөн карызыбыз жок, 8 айды толук чаптык, жогорулап атат. Андан сырткары камсыздандыруу бөлүгү индексация болуп 15%га көтөрүлүп атат. Пенсиянын базалык бөлүгү бизде бүгүнкү күндө 1780 сом болсо, азыр жаңы кайра эсептөөдөн кийин мунун өлчөмү 3170 сомго көтөрүлүп атат. Өлкө боюнча 735 миңден ашуун пенсионер бар. Алардын бары 10 октябрдан тарта жогорулатылган пенсияла баштады. Кыргызстанда пенсияга чыгуу курак аялдар үчүн 58, эркектер үчүн 63 жаш. Республика боюнча Ош, Жалабат жана Чүй облусунда пенсионерлер көбүрөөк. Кыргызстанда пенсиянын көлөмү аз экени айтылып келет. Пенсионерлердин жарымы жашоо минимумунан тагыраагы 5800 сомдон төмөн өлчөмдө пенсия алат. Алмагүл Эркебайкызы, Бектур Мойдунов, Ош ТВ.